Ушундай болгон сайын жалын чыгат. Кара, мына чаңды. Ушу чаңга, ушу мына буудай эккен поле ге чыгып, биз эл менен жолукканга мажбур болуп атабыз. Ой, эл журтум, ой, эл журтум, карачы ушуну. Ушундай бийлик бизге керекпи? Бийлик элдики болсо, бийлик элдики болсо, элди болсо монтип буудай эккен талаага кууп чыкса, бул эмне деген акмакчылык? Эми мен жана айткандай, азыр эмеге барам, Кулундуга барам жолукканы. Кулундуда свет өчүрсө керек, ал жерде да даяр турса керек аларчы. Азыр мен Сүлүктүгө барам, Сүлүктүдө дагы өчүрсө керек светти, ташип келет деп коркуп даярданып атса керек. Көрдүңөрбү, менден ким коркот? Менден бийликте отурган, бийликте отурган ушуга окшогон мэрлер, ушуга окшогон акимдер, ушул акмактар коркот менден. Себеби алар билет: эртең мен, кудай кааласа, Алла Таалам буйруп, эл журтум бийликти колго берип кое турган болсо, ушуга окшогон акмактар эч качан бийликке жакындабашын билет. Элим, жерим деген элдин арасынан чыккан жөнөкөй адамдар бийликке келип, эл башкарууга биз мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Туугандар, биздин бир мыйзам долбоорубузду айтып келатып эле ушуларга жиним келип кетип атат да. Менчи, ушунчалык ушу эки адамга ачуум келди. Ама мени өткүзүп койсоңор, булар жаман кылам, жаман кылам. Ама булар мени өттү дегенде, эртеси күнү өздөрү арыз жазып кетпесе, мына көрөсүңөр. Мени өттү дегенде эртеси кетет. Ошон үчүн мына Исфананын ичиндеги элдерге жеткизип койгула, Лейлек району элине жеткизип койгула: мен депутат болуп өтсөм, экөө тең эртеси күнү арыз жазып кетет. Туугандар, ушуну жеткизип койгула баардыгына.